Номер 5-Араван көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Жепаргүл Баргибаева, «Ала Тоо айымдары» коомдук кайрымдуулук фондунун төрайымы. Экинчи, Салима Султанова, жеке ишкер. Үчүнчү, Азамат Исраилов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштын экс депутаты. Төртүнчү, Айгүл Ахмедова, жеке ишкер. Бешинчи, Жамал Ормонова, жеке клиниканын жетекчиси. Алтынчы, Дилбар Камилова, жеке ишкер. Жетинчи, Багдагүл Маматалиева, мугалим. Сегизинчи, Элмира Бердикулова, убактылуу иштебейт. Тогузунчу, Гүлназ Исаева, Ош шаардык кеңештин экс депутаты. 10-, Айнуру Алтыбаева, Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылыштын экс депутаты. 11-, Элдар Сулайманов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштын экс депутаты. 12-, Курбанбек Айтибаев, президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн мурунку орун басары. 13-, Азизбек Абдуллаев, убактылуу иштебейт. 14-, Зарема Мурзажигит кызы, Ош шаардык мэриясынын кызматкери. Номер 5 шайлоо округу, борбору Араван району, Араван айылы, Араван райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 164 557. Чек аралары: Араван районунун Керметоо айыл аймагынын Гүлбар айылы, Достук, Бөбө коргон, Юсупов жана Чек Абад айыл аймактары, Ош шаарынын МАП 2, МАП 3, Кызыл Кыштак айылы.